Нурлан Андашевди жестко пранкка түшүрдүк. Алло. Сиз менен сүрөткө чыгса болобу? Сиз Диридей дей дей диридей. Ура, достор, 3 жылдан бери күтүп жүрүп, биз Эрлан Андашевди удачно пранкка салдык. Гарантия, ким секунд эле түрдүрсө, көп нерсени түшүнбөй калат. Диридей дей дей диридей, диридей дей дей диридей. Биз командабыз менен өзгөчө идеялар менен пранкка салып келебиз. Бул жолкусун дүйнө жүзүндө боло элек идея менен биз Эрлан Андашевди жестко пранкка түшүрдүк. Радиодон чалып атабыз деп биз эфирге чакырдык, бирок отказ кылып койсочу деп аябай сарсанаа болдук. Достор, биз алдын ала 4-5 күн мурда эле Эрлан Андашевка чалып коелу деп атабыз, анткени бизде да ортодо даярданганга көп убакыт керек. Ошондуктан 17-декабрга буюрса Эрлан Андашевди чакырабыз. Кеттик. Эрлан Андашев. Бул кечинде той мойдо болгон, ошо кечке эле уктаганда. Кайра эле ушул жерге чалып атабыз. Алло. Алло, саламатсызбы? Саламатчылык. Кутман кечиңиз менен. Рахмат, бирге болсун. Сиз биздин эфирге бир жума мурун келип кеткенсиз. Ооба. Бизде 17си жаңы жылдык эфир болмок, ошого убактыңыз болсо келип кетсеңиз жакшы болмок. 17синде кечкисин биз аябай бошоп атабыз, азыр эме күндөр аябай эметип атат да, майрамдар болчу. Эгерде күндүз болсо бир кичине убакыт бөлө алабыз да. Түшкүгө убактыңыз кандай? Түшкү эмес, прям мындай түштөн кийин кылсак болобу? Ооба, түштөн кийин, түшкү саат 3дөргө болобу? Саат 3дөргө канча мүнөт болот примерно? Примерно 10-15 мүнөт болот. Макул, анда аракет кылайын, 15 мүнөт келип кетейин. Чоң рахмат, күтөбүз сизди. Макул. Молодец, колду бер. Ырчылардын убактысы аябай тар, корпоратив да башталды. Эгерде Эрлан байке келбей кала турган болсо, биздин 4 айлык мээнетибиз текке кетет. Я очень переживаю, потому что Эрлан Андашев келиши да мүмкүн, келбей да калышы мүмкүн. Бирок бүт баары сизден зависит. Ошондуктан WhatsApp'тан 17сине чейин тешкилеп чала бериңиз. Келбей калса пранк болбой калат. Келип калса пранк болуп калат. А что делать? Лифтке өзүнүн камераларын коюп, профессиональный актрисаларды таап, лифт маст Баарына белек. Салттуу жаңы жылдык Остор акциясы. Vivo смартфонун сатып алуу менен белек алууга кепилденген мүмкүнчүлүккө ээ бол. Телевизор, Яндекс станция, рюкзак, свитшот, пауэрбанк, кулакчындар. Ал турга жапжаңы Vivo смартфону. Жаңы жылга белек алууга жетишип кал. Баарына белек, баарына сонун маанай. Остор. Чакырып, өзгөчө катуу даярдык менен биз үмүтүбүздү үзбөй күттүк байке. Балким келип калабы деп. Кайсы лифтте? Ай-яй-яй, ошентип Эрлан Андашев келди, пранк башталды. Чогуу көрөбүз анда. Экранды басып коюңуз. Охи. Пас эми йогага баралы. Сага жактыбы өзүңө? Мага да жакты, бирке чогуу эле алып. Ой, сумо, жүр, келатасың. Эми Эрлан Андашев. Сиз сүрөткө чыга алам, я. Мага жакты. Кандайсыз? Сиз менен сүрөткө чыга алса болобу? Саламатсызбы? Сиз Эрлан Андашев, кел, тартып койчу. Мындай учурда качан келет? Мен соткамын. Каерге туралы? Я. Кичине мындайраак, кичине гүлдү карап мөөргө туралыбы же, э? Кел, сүрөткө тартып коюңузчу. Кандай турайын? Көз жарыңыз. И, айтканыңыз келсин. Жакшы эле тарттыңбы? Я. Сиз да коюңуздар. Ооба, бияка йогага келбедикпи? Йогага барып кичине чоюлуп бир аз. Все, левый работает, правый выключаем, да? Правый не работает. И, 8-этажга алып жетесиң, эй. Бас, лифт менен эле жетеличи, жүр. Жүрөгүм айланат. Ай. Левый работает, да? Э, кете берелиби я лифт менен же тепкич менен эле чыгалыбы? Жок, тепкич менен деле чыга берсек. Все, правый. Каяка? Я эмнеге? Короче, эмне болуп атып билбейм, если лифт по плану токтобой калса, өлдү. 8ге барабыз. Эми 8, радио 8де эле, билбейсиздерби? Я. Радио 8де. Аны каяктан билебиз биз, радиону каяктан билебиз? Ооба, же тепкич менен эле бассак жакшы болмок экен, просто ичибиз менен кантип көтөрүлөбүз дебедикпи? Третий. Все. Сизге. Токтоду окшойт да, че то звукту уктуңузбу? Эмне болуп кетти? Кайра башталдыбы? Я кайра бассаңыз, жанакы жерди басып атпадыңыз беле, ошол жагын бассаңыз. Аташ өчүрө алды окшойт, жаңы эле эмени айтып аткам да. Эмнени мен айтып Правый атпадым? не работает депчи. Жок, мен колду монтип атпады эле, жагы басыңыз да, болбойт бекен, бассаңыз. Абей, эмне болуп калдык? Э, жака кечигебиз да азыр. Аягың кечиккен кечтик эмес. Эмне болду, эмне болду? Баары жакшыбы? Кичине болуп атат. Байке, эмне кылсак я? Басып атабы? Күтө туралы. Ошол. Сиз дагы радиого келаттыңыз беле? Ооба. Кечикпейсизби? Кечигип атам, аябай кечигип атам. Э, тепкич менен жаңы эле уже кирип келатканыбыз эле башкача болчу да, катып калыпчы, кирип келатканыбыз эле башкача болчу. Э, такылдатсаңчы, жанакы бала кете элек окшойт, такылдатсаңчы жакшылап. Не стучите, сейчас решаем проблему, сейчас включим обратно лифт. Алло, уважаемый. Кыкызчы жакшылап. Уважаемый, лифт остановился. Да, мы знаем, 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 слышали. Сейчас я вверх поднимусь и решим проблему. Эмне пожалуйста, эмне болду? Э, сен кыйнала баштадыңбы? Лифт эме түшүп кеткен жок да, нормально. Иә. Жөн эле токтоп калды окшойт, переживать эле, нормально. Буга аз калган да, эми кеч очурбай тур, баары жакшы болот. Эме. Түшпөй эле болсун болмок. Эметип тургула, азыр ачып коюш. Э, аны билгенде жөө эле чыкпайт белек я. Э, жөө эле чыксак болмок да. Силерге жөө чыккан болбойт окшойт. Такылдатчы эми, такылдатчы. Слышишь, слышно? Такылдатчы. Алло. Это заяц. Эмне болуп атат я? Эми мага да деме жетпей атат. Эмелергечи, лифт иштебей калган да. Лифт иштебей калды, эмге чыгат? Ооруп башталдыбы? Я толгон башталдыбы? Кана соттон акушеркага чалайын. Кое тур, кое тур, азыр кое турсуң, азыр мен чалам. Чалып бере болсо, акушеркасы чалам азыр, кое туруңуз азыр. Что номерде иштебей атат. Кое туруңуз, иштебей ататчы, кое тур. Аме, сууга кетти го. Эмне болот эми? Кеткенде эмне болот? Аме, эсимен толгон баштап атат. Аме, мына азыр кетип атат. Алло, алло, ай, эжек, ай, Динара эже, мунун Рыскулдун деме суусу кетти, эмне кылалы? Я лифтте катып калдык, ачылбай. Эй, адрес кандай эле бияк? Адрес кандай эле бияк? Отура турган жери бар. Массаж. Анан дагы эмне кылалы? Я скорый жөнөтөбүзбү, скорый? Эртерээк суусу кетпедиби? Точно адрес. Европа плюс. Мен айымдардын төрөгөнүн өз көзүм менен көргөн эмесмин, бирок ушул успешный айымды дайыма көрөм мен. Салам, мен азыр Дубайдамын. Албетте, мындай кыялдардын орундалышына M International компаниясы дагы себепкер. 270 сомго каалаган продукцияңызды сатып алып, кайсыл жакта болсоңуз дагы онлайн иштегенди үйрөнүңүз. Сизге дагы үйрөтөм. Эч кимге акча бербе, алданба, билимдүү бол. Мен сенин телефонуңа же ноутбугуңа 1С деген программаны бекер белекке берем дагы, күндө, саат сайын, мүнөт сайын, эгерде сен каражатты өзүңдүн капчыгыңа гана түшкөнүн кааласаң, анда ортомчу адамдары жок туура билим алып, бул платформаны, бул бизнести тургузуңуз. Дүйнөлүк M International компаниясынын Кыргызстандагы өкүлү катары мен сиздерди чогуу дүйнө жүзүн кыдырууга жана ошондой эле кыялыңдагы үйдү сатып алууга, унааны алганга, өз элиңе дагы жардам бергенге, мыкты инсан болууга, туура иштеп кетүүгө үйрөтөмүн. Европа плюс экен, тезирээк кел, скорый, тезирээк чыгып жибер. Эми суусу кетпедиби? Э? Слышите там? Жиберем деди 10-15 саат күтө туралы. Азыр күтө туралы. Жиберем деди. Эмне болду, турушкан жокпу? Яночка, бүгүн турушкан жокпу? Баары жакшы элеби? Я мен турушуп атам, массаж кылып берип коюңузчу, я. Силер массаж. Меники өзүм үчүн болуп атканда, сен эле звондашпайчы азыр беким. Мына могу сууну сен казан жаап отурсуңар. Кайга? Беречи. Колдорум иштебей калды, бирдеке кылбайсызбы? Эми абакты байланып кетейин, эми скорый келгиче качан эми айланып кетейин. Эрлан байке, кечириңизчи, пожалуйста. Кудайым ай, эмне болду? Жана. Я, эй, жаным, уктап тийинчи, азыр эми коюп туруп, чыдап турчу. Помогите, откройте лифт! Эменичи, ооруп кеттим уже, меничи. Кармаңыз, кармаңыздарчы, кыздар. Менин ичим эмне болуп атат, балам? Мага эртеде эмне кылабыз? Я, эркексиз бирдемке кылбайсызбы? Мен айланып кетейин, ай. Откройте мне уже, а? Меничи, балам, ай, ичим. Сурачы, Динарадан сурачы. Чалып көрсөңүз, силер чыгып атам, эме деген. Ач, куда кылып атпайсызбы? Эми айланайын деп бирдемке кылбайсызбы эми, кудайым ай. Мындай положениеде келбей койсоңор болмок да. Откройте, пожалуйста, лифт, лифт, откройте. Баары жакшы болот азыр, эме. Көтөрүп атабыз? Жооп бересиз, колумду десе кылбайсызбы, айланып кетейин. Атпайсызбы? Карап туруңар. Албай атпайбы, телефонду, айланып кетейин, албай атпайбы. Паника кылбай, акырын, паника алдырып алычы, нормально. Ай, келесиңерби же келбейсиңерби? Биякта нифиг ачылбай атпайбы. Эмне өлөйүнбү? Карасаң, Динара, Динара. Динара, Динара, лифт токтоп калды. Сүйлөш, Динара, сүйлөш, эмне кылыш керек? Эмне кылыш керек? Я, бул жактан айтпайсыңарбы, айланып кетейин. Бутун өйдө көтөргүлө, бутун. Бутун өйдө көтөргүлө. Бутун өйдө көтөргүлө. Бутун өйдө көтөрбөйсүңбү? Бутун өйдө. Кайда билем, кандай көтөрөсүң, көтөрбөйсүңбү? Ушундай удобный болуп атпайбы? Мейли, удобный болсо тура берсин. Лифт ачып койгулачы. Чоңуз, кичине мындай кенен-кенен дем алсаңар. Кенен жана кинодо дем алат го, мындай кенен-кенен. Мына мурундар менен дем алып, оозуңан чыгарасың. Мурун менен дем алып, оозуңан чыгарасың. Я просто похлопаю. Меничим, мен балам, менин балам, менин балам. Уялсаң, биякта баягы эме болуп атпайбы? Ошол эметип атат да. Мындай өзүң кармасаң. Аба, жетпей атат, суу берчи, суу берчи, суу барбы? Суу берчи, суу Суу жок беле, суу, суу жок беле? Эй, сумканы аччы. Суу берчи, суу берчи. Өзүң кармасаң, өзүң биякта кармап атпайбы? Өзүң ушундай кармасаңар өзүңөрдү. Берчи сууну, берчи, суу бербейсиң, мурусу болосуң. Ичесеңби? Суу иче албайсың, суу иче алсаңарчы. Ичпейсиң кичине. Бирдемке кылып такылдап жайланып кетейин, жөн эле турасың го. Уважаемый, лифт остановился, здесь не работает. Суу ичесеңби? Жардам бере албайм. Чоңуз, атыңар ким эле? Кармаңыздарчы, пожалуйста. Чоңуз, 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 андай. Азыр болот, туалет болот. Туалетке барам. Путинди жанынан вообще көрө элекмин, бирок Россиядан үй сатып алгандарды мен дайыма көрөм. Если вы из Кыргызстана и хотите приобрести себе квартиру в России, то тогда эта информация именно для вас. Эгерде сиз Кыргызстандан болсоңуз, Россиядан кантип үй алыш керек экенин айтып берем. Известная компания KG Недвижимость купила уже более 600 квартир для наших кыргызстанцев. Таанымал компания KG Недвижимость уже 600дөн ашык кыргызстандыктарга үй алып берди. Основатель компании Нарматова Самара за долгое время доказала многим, что работает честно и безопасно. Также KG Недвижимость сотрудничает с 25 банками и работает по закону Российской Федерации. Можно этот по своими словами? Короче, бул брат туура эле айтып атат да. Жана KG Недвижимостьтин основатель этот Нарматова Самара Россиянын мыйзамынын негизинде так иштейт экен, анан 25тен ашуун банк менен иштейт экен. Прикиньте, Нарматова Самара, он вообще то красавчик. Не сомневайтесь, вот уже несколько лет благодаря KG Недвижимость уже много семей стали счастливыми обладателями теплых, уютных своих квартир. Звоните. Короче, бул брат мындай деп атат да: мына кыргыздар көп эле үйлүү болуп атат KG Недвижимость аркылуу, вообще сомнение кармабай калат деп атат да. Этот уютных деген эмне? Жайлуу. Жайлуу, уютных, живите ярче, громче. Вольная федерация, звоните. Трепач. Карасаң, акар менен, акар менен, акар менен, акар менен. Туалетке барам, Зарина, туалетке барам. Отуруп тургула. Она сказала, туалетке барам деп. Отуруп тургула. Азыр эшикти ачканда барасың да. Кел, чоңуз, чоңуз, кармангачы эми өзүң. Карачы, бияка да ушундай атпайбы. Карманып калачы, кел, сүй, сүй. Чоңуз, кармансаңар өзүңөрдү мындай. Азыр монткенде пайда чыкпайт, чын. Эмне болду муга? Шашпай дем алсаңар, чоңуз, шашпай дем алсаңар, аябай бат дем алып атышыңар. Мындай шашпай дем алсаңар, мындай шашпай. Болду, ушундай дем алсаңар, ушундай дем алсаңар. Акырын чап берсеңер, акырын сүйлөшөйүн. Бол, бол. Могу эмне, 9-этажда фитнес барбы, ушундай, э? Ошол жакта? Эмне болду, карап койчу, колдорун турбай өтүп койчу, ушалып койчу, карап койчу, мен бара албай атам, айланып кетейин, өзүм ишим болбой калды, карап койчу. Эй, жок, Баратат, барып калат азыр. Чоң кыз, лифтти карап коесуңарбы? Карап коесуңар лифтти. Бут өйдө көтөрдү, бут өйдө көтөрдү, көтөрбөйсүң бут өйдө. Я кое берди, кое берди, кое берди. Нормально элеби, э? Жакшы болуп калдыңарбы? Сүйөмүн десем уяласың. Э, жакшы болуп калдыңарбы? О, силер паника калтырбагылачы, силер жаман паника этип атасыңар. Азыр ачат да. Ичим ооруп атат. Эмне болуп атат? Су, су. Су, су берди, су берди. Су берди, су берди. Мага дагы 3 ай бар да. Мага дагы 3 ай бар да, мага дагы 3 ай бар, мама. Жок, силердики жөн эле паникадан эле, эчтеке болбойт, азыр өтүп кетет азыр, нормально азыр. Бирдеке кылчу, эркексиң го, бирдеке кылчу. Ачылып атпайбы? Зайка, мени куткарчы. Жок, силер эмне? Куткарчы, бирдеке кылчы. Бул бирдеке кылып, бутун өйдө көтөрүп атпады эле, массаж кылып атпады эле. Чоңуз, чоңуз, Азыр мен турам азыр. Мен турам. Турам азыр. Турам азыр. Турам азыр. Бирдеке кылчы. Абайла, абайла. Чалчы. Берем, берем, эмне болду буларга? Динара! Динара! Чалчы. Үзүлбө. Үзүлбө, үзүлбө, эмне үзүлбө? Эмне үзүлбө? Үзүлбө. Чоң, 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 кайттан айтпай. Чоң. Отуруп эле турасыңар, балким. Сиз отуруп эле. Тиге жардам берчи, анда мен отурайын, анан кетейин. Бирдемке кылчы, колдорум мушалап берчи. Эмне кылыш керек? Буттарымды эле көтөрүп дедим, мушалап берчи колдорум, белим мушаласаңка. Өзүнө келип, могу бел жагын мушаласаң, бел жактарын. Мен бара албай атпаймынбы өзүм. Пожалуйста, белдерим мушалапчы. Мушала, карматпайсыңбы, ошентип жардам берет да, келе солтасыңбы. Зайка. Ооба билем, сүйөрүңдү сезип келем. Толгоң башталды окшойт эле, кел бери карап отурчу. Силер өзүңөрдү кармагылачы, силер антип паника өтүп келсең, бияка эметип атпайбы? Бияка чыдап карагылачы. Эмне акчы анан жантак болду го. Айланып кетейин дедим. Охрана! Жыгылма, жашоо. Эй, не был! Эй, не был! Не болду? Блин, Кана. Жок, не болдуңуз? Не болду? Түшүндүрүп айт. Сиз кимсиз? Айтсаңыз, сиз кимсиз? Блин. Давайте бизде пранкка Эрлан Андашев. Не болду? Оо, чындап эле төрөйүн дедим. Алайын деп аткам. Жок, кандай ощущение болду мындай? Биз чыккан эле сизде күлгөн эмоция болду да, не күлгүңүз келип атты же сизде эмоция болупту? Жок, сиз негизи менден чочуркап коркуп жүрдүңүз беле ушул пранкка салат деп? Пранкка саларымды билгем, бирок мынтип саларымды билген эмесмин да. Мындай башкача салат го деп ойлогом. Бир токтон сизде кандай ощущение болду мисалы? Төрөйүн деп кыйкырып. Эшик ачылганда сүйүнүп кеттим сени көрүп. Мисалы, мына драма театрда уже элдин алдына чыкпайт, 10 жылдан ашык ойногон профессиональный актрисалар да. Жок, бияк эме чоңуз аябай мастер, өзүнүн ишин аябай мастерски аткарат экен, аябай мындай. А бул жакчы? 7 аймын десе, бирок 7 айдан дагы ашып кеткен го деп айтайын, бирок 7 айда болсо, бирок бияктан переживать эттик да, бияктын эмеси чыгып кетпедиби? Төрөп койсо эмне кылат элеңиз? Төрөп койсо, мен уже даярданып келаткам өзүмдү психологически, анан уже чечинген жоксуң. Азыр мен дагы кошулуп алып паника айтып атсам, анда эми картинаны элестетсеңиздер, азыр бияка кошулуп алып паника калтырсам анда. Бирок өлө дем жакшы дем алып. Бирок болор иш болду. Мен болор иш болду дедим уже чакырымдачы. Булар эми баягы паника калтырып, баягы аялдар да. Анан эми баягы паника калтырышты болушунча. Бизден катуу кетсе кечирим сурайсыз, Эрлан байке. Нормально, мен эшик ачылганда көрүп алып аябай сүйүнүп кеттим. Сразу күлдүм да. Биякта эмоциялар кечирим сурайм иши. Молодцы, бирок силер аябай сонун экенсиңер. Мындай ишендирип, кишиничи мындай. Ишенип кеттиңизби? Ишендиңиз. Ишендирип атса ишенесиң да. Аны байкадыңызбы этот? Жок, мен башында буга внимание кылган жокмун. Анан кийин толготуп аткан, а булар фитнеске барып аткан турбайбы депчи мындай. Эмегечи. Бирок лифт иштебей калгандан кичине паника калтырып, кичине схватка ар кандай учурда пайда болуп калат да. Мага схваткасы пайда болуп калды го деп ойлодум да. Жок, сизде эми эки баласы бар адамсыз, жеңем толготуп ушундай болду эле? Жок, ал больницага барганда эле толготкон аны. Мындай болгон эмес да. Мындай болгон эмес да. Мындайды биз кинодон эле көргөнбүз да. Всё. Сен эмне чын жашоодо кылыша албадың мындайды. 4 ай, 5 ай эмне деген ой, эмне деген мээнет кеткен жок. Бир адамды ушул 1 сааттын ичинде, жарым саатта пранкка салыш үчүн биз өтө көп эмгектендик, бирок Эрлан байкени удачно салдык. Эрлан байке, таарыныч жокпу эч кандай? Жок, эч кандай таарынычым жок. Шуну болорун сезген менчи. Сезгенсиз. Анан эми мындай жесткий болот деп ойлоп жүргөнсүз да, Мирбек байкеникинен, конечно, бул мен аябай эле көп ырчылар коркуп жүрөт да менде. Башкача элестетип жүргөм. Көчөдө кетип баратып, бирөө тийишеби, урушуп кетемби, же бирөө менин намусума тийип коебу, же бир башкача элестетип жүргөм. Негизи оюңа келбеген нерсе болот деген чын экен. Бул пранктан сиз кандай мындай өзгөчөлүк күттүңүз? Естественно болуп ишендиңизби 100% ушул жерде? Бул пранктан өзүмдүн мындай наоборот эркектигиме мындай кичине Кой, эркек болоюн деп, кой, мотивация алайын кичине мындай. Мен мындай мындан артык жашоомдо дагы кокус, вдруг чынында ушундай окуя болуп калса, мындай өзүмдү жылып алып жүрүүгө мындай более опыт алдым да. Бул мага эле эмес, ушул көргөн көрүүчүлөргө дагы, менимче, чоң сабак болот го деп ойлойм. Себеп дегенде, чындап ошондой учурга калып калганда психологически даяр болуш керек экен да. Өзүмдү болушунча мындай ошого мындай психологически мындай өзүмдү контроль кылганга аракет кылдым. Эгерде чындап төрөсө, мындай баласын кантип төрөтөт элеңиз? Уже даярданып, уже мен аягында уже даяр болуп, уже эми азыр ситуацияга жараша байкай берейин дедим. Эгерде чындап ошондой болуп баратса, болгонун көрмөкпүз да эми, кудай сактасын. Уже өзүмдү психологически дайындап, уже өзүмдү уже мындай герой сезип баштагам аягындачы. Биз биринчи этаждан сизди тоскондо, мен ойлогом да, нерв болуп моундай чыгат го десем, эмнегедир жылмайып чыктыңыз да. Анан биздин көрүүчүлөр да ойлоптучу, Эрлан билип калганбы бул пранкты же. Себеп дегенде, мен эшик ачылганына сүйүндүм. Эшик ачылганына сүйүнүп, анан ошол эшик ачылды деген эмоция менен караганда эле, уже камера, сени көрдүм, сразу эле пранк экенин түшүндүм. Моментально эле сразу жылмаюу кетти. Анан эми уже пранк экенин түшүндүм да сразу элечи. Болду, жылмайыш керек болду, уже күлүш керек болду. Эми сизде кандай, жан дүйнөңүздө жеңилдик болуп калды? Жан дүйнөмдө болду, мындан артык мен пранкка түшпөйм деген жеңилдик болуп калды. Достор, Эрлан байкенин чыгармачылыгын эми бүткүл кыргыз элибиз сыйлайт, кудай буюрса. Эрлан байке, мен да, өзүңүздөр билгендей, ырчылыкка аттанып жатам. Эрлан байке да өзүнүн жардамын көргөзүп, мен менен чогуу дуэт ырдаган атат. Буюрса, буюрса. Чоң рахмат сизге. Жаңы ырыбызды, жаңы дуэтибизди күтүп көрүңүздөр. Еще клипти, Алла кааласа, Америкада тартышыбыз мүмкүн, болбосо могу зеленкада тартып, Америка алып койсок болот. Кудай буюрса, эгерде Канат виза алып калса, Американы тартабыз. Эгерде виза албай калса, капаланба, Лондондон тартабыз. Лондондон болбой калса, Кыргызстандан тартабыз. Үч вариант бар экен, короче. Анда, урматтуу көрүүчүлөр, Эрлан байкени биз кое берели, аябай көп сүйлөтүп койду окшойт. Таарынбаңыз, бизден кетсе кечирим сурайбыз. Эл менен жүрсөң бийиксиң, элден чыксаң кийиксиң. Ошон үчүн биз элдин астына чыгып, сиздерге баарын түшүндүргөнгө аракет кылдык. Достор, Эрлан Андашты пранкка салабыз, ушул контент сиздерге жакса экен деп биз үшүп тоңуп жүрөбүз. А просто сиз биздин видеону жылуу жумшак көрүп атасыз, ошондуктан биздин каналга подписка кылып коюңуздар. Анткени 75% адамдар подписка кылбай көрөт экен. Биздин мээнетти актап коюңуздар. Мына вот подписка деп атат. Ошондуктан сиздер да биздин каналга подписка алганды унутпаңыздар. Эмкисин биз кимди пранкка салабыз, аны пока айтпайбыз, пока ойлонуп атабыз. Күтүңүздөр биздин кийинки выпускту. Сиздер менен болгон блогер, ырчы Канат Шабданбеков болду. Я вас всех люблю.